Чырыштар келди, чырыштар. Москвага чырыштар келди, карагылачы. Тойбостун баалары дагы 380ден экен, караңыздарчы. Оптом дүң баада эттер дагы бар. Заказ бере бересиздер, туугандар. Жеткирип беребиз. Видеонун жүрүшүндө толук маалымат беребиз. Ушул чучуктар бесплатный берилет, туугандар. Бекер берилет. Бекер чучуктар Москвада. Туугандар, ассалам алейкум. Амансыздарбы? Максималдуу түрдө бардыгы билсин, бардыгына жетип түшсүн ушул видео. Биз бүгүн метро Люблинодобуз. Люблинонун алтынчы выходу. Мындай келгенде Москва тиякты билесиздер, а? Москва тияк метрого жакын го, мына. Ушул жакта. Ушул жака бараткан жолдо адрести мен төмөндө көргөзүп койдум. Өзүбүздүн бир туугандар мини маркет «Халял мясо халял» деп ушул ачыптыр, мына, көрүп атасыздарбы? Эртең мененки 9дан түнкү 11ге чейин иштейбиз дейт. Доставкаларыбыз бар дейт, туугандар. 5000 сомдук соода кылгандарга бир ошол 900 1000 рубльдик чучуктардан бирден белек кылабыз дейт. Андыктан, туугандар, алып, кыштын күнүндө, эми кыштын күнү болуп калды, эмне болду, түшүнбөй деле калдык. Кар баштады го. Суук күнүндө чучуктардан жеңиздер. Мирлан ага атайын бизди жарнамага чакырыптыр. Азыр видеонун жүрүшүндө бардык товарларын көргөзүүгө аракет кылабыз. Жүрүңүздөр, туугандар. По району негизи доставка бар дейт. Анан негизи анан айттым да, бизди Москванын ар жеринен көрөт, кандай болот десек, Яндекс Таксиден салып берейин анда дейт да, туугандар. Жүрүңүздөр. Ушул жерге кире бересиздер. Бардык нерсени алып келип коюптур. Айтайын дегеним, бул жагы дагы өзүгө калсын, болсо дагы өзүнүкүлөр болсун, байыса дагы өзүнүкүлөр байысын деген эле сөз го. Жүрүңүздөр. Бисмилла деп киргенде өзүбүздүн кыргыздар бул жактан жасап чыгарып аткан шириндиктери, банандар, таш алмаларга чейин алып келип коюптур, кукуруздарга чейин. Мирлан ага, келиңиз. Ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Иштеп атасыздарбы? Иштеп атабыз, кудайга шүгүр. Ачылганыңызга канча болду? Бир кармагыла ала берет акчасын эле. Ачылганыбызга 1,5 ай болду. Ушу өзүбүздүн кыргыздарга кызмат кылайлы деп. Эл билдиби мобу метро? Билди. Жакшы эле келип атабы? Жакшы эле келип атат. Доставканы айтып койдум. По району ушул жеткирип берет экен, 5000 сомдук жогору болсо депчи. Ооба. Чучукту кошуп берет экен деп айттым. Грамдары канча эми чучуктарда? Грамдары ар кылдуу. Чучуктардын грамдары 1 килограммдын тегерегинде болот. 1 килограмм Жарым тегерек. килограммдан жогору, килограмм тегерегинде чучуктар болот. Основной негизи Москвадагы кыргыз дүкөндөргө чучуктарды өзүңүз жеткизип берет экенсиз. Жеткизип беребиз. Дагы биле электер болгон болсо, арзаныраак чөнтөк кылып Чөнтөк. сиздер алып сата турган сыйрында кошуп жана кылып беришет, туугандар, арзаныраак кылып берет. Жин семечкалар башынан баштайлык эмичи. Таттуулар мынакей. Сахарлар бар экен, сүмөлөктөр, накта сүмөлөк деген азыр популярдуу болуп атат. Вермишель, шириниктер, бал шириниктери, эми баардыгы мына наваттан баштап алкогольныйге чейин, рамендорго чейин алып келип коюптур. Могу эмне деп коет эле, бул азыр нишалло деген, а? Бул шириндик, орозо учурунда жейиле турган шириндиктер. Турецкий пахлавалар бар экен. Кыскасы, баардык нерсени алып келип коюптур. Баалары ар кандай экен, а? Жайдары күрүч бар экен, девзира күрүчү, калта күрүчү, калта күрүчү жок экен. Маштар бар экен, лоя, баардык нерсе бар. Ундан баштап май, сабиз, пиязга чейин алып келипсиз. Баары бар. Бул жагы холодный жанагы жак. Бул жерде жумурткалар бар экен, сырлар. Баардыгы адал да эми кошулмалар, а? Ооба. Иншалла. Кошулмалар. Жакшы. Баары бар. Кимчи деп эле жана ачуулары бар экен, мына халапинолор, чырыштар. Чырыштын баалары кандай? Бааларын ончо биле бербейсизби? Чесноктор, ачуу калемпирлер, сармайлар, каймактар, сүзмөлөр баардыгы бар. Мына. Тойбосторго келсек. Тойбосторду бааларын дагы өзүңүздөн айта кетсеңиз. Тойбостордун баалары, биз өзүбүз туура эме кылабыз, кызматташабыз. Тойбостун ак өлкөлөрүбүз бар иштеген. Ошолор жөнөтүп турат. Ошон үчүн бизде тойбостор 380ден. Бул жерде бир аз кымбатыраак, бизде Кымбатыраак. Элге мындай эмерээк болсун деп 380ден койгонбуз. Шириниктер, таттуулар, сагыздар дегендей. Бул жагы, туугандар, семестрге чейин алып келип коюптур. Мына верим жанагылар, финчозалар, капусталар бар экен. Сабиздер, мына сабиз, картошка, пияздын баары эле бар экен, значит, да. Помидорлор, ашкабактар мына. Заказ бергиле. Каталог барбы мындай? WhatsApp'та? Түзөбүз жакында. Ошону түзүп койсоңуз жакшы болот. Мына, вермишелдер, пельмендер, туугандар, мына. Пельмен домашний, өзүн эжелер, карындаштар жасап. Кыргыздар. Пельмен, манты домашний өздөрү жасап. Голубцы. Голубцы. Баардыгы бар. Мына бул нандарга чейин алып келиптир. Сухофруктулар. Мына полный суусундуктар, өзүнүн Кыргызстандан чыккан суусундуктар бар экен, муздагы, ысыгы дегендей. Бул жак мясный отдел. Эттерди бир көргөзөбүз эми, баалары боюнча кандай эттер? Баалары, бизде эттер бар, эттер, сулпеттер 780ден. Эттер жаш малдын эттери болот, мына эми жаш малдын эттери, кабырга. Бааларын аракет кылабыз, болушунча ошо рыноктун баасында коебуз. 580ден башталат экен, значит, да? 580ден башталат эттер. 580ден баштап 780ге чейин экен. Ал сулпет. Сулпет. Сулпет болгон, ооба. Бул эт эмненин эти, уйдуку же буканыкыбы? Буканыкы. Буканыкы. Эттери болот, ооба, буканын эттери болот. Анан мына тушенкаларыңыз, мага чындыгында келип эле жармаштым го, ушуну жакшы кылыпсыз, составтарынан жанакы биз Москвада жей албай калдык дедим го. Тушенкалар өзүнүн эттерден болот, өзүнүн домашний тушенкалар, өзү кафеде жасалат. Баалары кандай мына эми ошондо? Баалары ар кылуу, чоңдору кичинелерге карата. Мунун ичинде, мисалы, мына 600 сом, 700 сом, объемуна карап. Майдалары 400 сом, бир кишиликтер эки тамакка жетет. Зато адал да, туугандар, адал, адал, аябай жакшы экен. Анан мына жазгы шашлыктарга буюрса мариновкаланган эттерди дагы чыгарабыз деп атат агабыз. Ооба, шашлыктарга заказ менен жасап бере беребиз. Мага бир 3 килограмм ушул мариновка болгон кусковой керек эле десе, салып бересиз даярдап, акчасын алып полный, э? Ооба. Азыр эми мына 5000 сомдуктан жогору болгон болсо, 5000 сомдон кичине өткөн болсо эле, ушул по району бекер доставка деп атасыз да? Ооба. Эгер бекер доставка эмес. Канча? Эме, чучук бекер беребиз. Чучук кошуп бересиз? Кошуп беребиз. 5000дик соода кылса, продуктта эт сет аралаштырып, бир чучук бизден подарка болот. Бир чучук подарка болот. Такси менен салып бересиз, если узагыраак болсо? Узагыраак болсо, эме болсо, такси менен жөнөтө беребиз. Негизи основной бизде ушул магазиндер реклама болгондо, ушул доставка боюнча аябай көп жазып чалышат да. Жетишпей калабыз. Ызы чуу эле боло берет, ооба. Жетишпей калгандыктан. Яндекс Таксиден алган болсоңуздар деле, мына чучук подарка, менин оюмча, бул жакшы эле, бир өтө бир жакшы нерсе болду да. Кээде акчаң деле жанагы жетишпей калат, башка болот, мына бирок чучук бекер экен, жакшы. Нандары бар экен, патер нандар бар экен. Заказдан ала бересиздерби, кандай эми? Жок, биз азыр мындай эле эме кылабыз. Өзүңүздөр эле алып келип, э? Алып келип. Жакында бул нандар да жолго түшөт, кудай кааласа. Айтсак, ошондо прямой эле кылабыз. Жакшы экен. Айналар качан алып келип коесуз, э, бул жактарда? Ооба, бул жерде полкалар болот жакында. Ушундай, туугандар, ушундай. Күрүчү дагы бар, сахары, полный нерселерди алып келиптир. Анын холодильниктери бул жакта, жанагы видеонун башында айтылган тушалар, бул холодильниктери сакталат. Күндө күн алыс эттер келип турат, мисалы. Сизден эт алып сатса болобу? Ал жагында чайканаларды камсыздап бере аласызбы? Камсыздайбыз, чайканаларга өзүнчө башкача баада болот. Чайканаларга да жеткенгенге чайканаларыбыз бар, азыр иштешкен чайканаларыбыз бар. Аларга да жеткизгенге аракет кылабыз. Туша целый кой керек деп 1-2 күн мурда айтса, ал жагдан бир күн алдын. Эртеси күнү эртең мененки даярдап беребиз. Жакшы экен. Ишиңизге ийгилик каалайбыз. Номерлериңизди калтырып койдук. Мына бул видео жүрүшүндө айткандай эле, калса дагы өзүгө калсын. Мына агаларыбыз ушул тармакта кетип атып, ийгилик каалап коелук. Жакшы комментарий күтүп калабыз. Анан баалары боюнча дагы, анан кийин булар Кыргызстандан келет да, жол кире бар, башка бар, рубль курс ойноп турат, ошого баалар боюнча бир жаман комментарий жазбайсыздар деген үмүттөмүн. Буга чейин жазылган да, ошого мындай заранее айтып койгонум го. Жакшылык күнү жолугалы, канал катталып кетесиздер. Ар дайым ушул жакшы, сиздерге жаккан нерселерди тартууга аракет кыла бермекчибиз. Номерлер төмөндө көргөзүлүп, көрүшкөнчө, туугандар. Ишиңизге ийгилик сизден. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.